Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан чакан полуподвальный, жаңы ремонту менен тамды тартып берем. Там издегендер көрүңүздөр. Мен бул тамды күзүндө реклама кылган элем. Азыр кайра жаңыртып, баасын өзгөртүп, сатыкка коюп жатабыз. Анда эмесе видеону аягына чейин көрүңүздөр, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги мына ушул Алымбекова көчө. Алымбекова көчө менен эле күн батышка бара жатканда оңго бурулганда биринчи көчө ушул Москвиченко көчө менен кайра күн чыгышты көздөй кайрыласыздар. Күн чыгышты көздөй кайрылганда бол жол менен сол жак бетте кайрылганда оң жак бетте жетинчи там. Бул жагы автовокзал, тупик көчө. Тупик көчөнүн да жакшы жери, мен сиздерге дагы кайталап баса белгилеп коеюн: ашыкча машиналар жүрбөйт, бала чака ойногонго нары бери өткөн машина болбойт, ушундай тынч. Инфраструктура боюнча дагы кошумча маалыматтарды берип коеюн. Бул жер автовокзал, нары жакта чоң жолго жакын Алтын Казык супермаркет, аптекалар, таксилер, Бишкек, Талас, Кировка, Бакай Ата, баардык тармактарга таксилер тынбай, байымабай каттайт. Ал эми бул жакта больница, жаңы роддом жакын, бул жакта №8 мектеп жакын, №5 мектеп жакын. Мынакей, инфраструктурасы боюнча маалыматты бере алдым. Анда эмесе үйдү баштайлы. Бисмиллахи рахмани рахим. Воротасы жаңы салынды, мына заборлордун баары коюлган. Тамдын сырты мына ушундай жидкий травертин, жээгиндеги обналичкалардын баары коюлган, жакшы жарашыктуу чыккан. Полуподвальный, экинчи кабаты ушундай финский домдон курулган, абдан жылуу, айнектердин баары кымбат айнектен коюлган. Аянты, участоктун жалпы аянты 5 сотик. Огороддун баары ушундай пустой. Үйдүн огороддон тартылгандагы үйдүн мынакей фасады ушундай. Үйдүн жалпы размери болжол менен 10го 8. Үйдүн ичине киребиз. Бул эшик кымбат эшик, 45 000 сомдук эшик, туугандар, бронированный, аябай жакшы кымбат эшик. Бисмилла. Мынакей, бул жер прихожка, бут чечер жер. Бул жерде лестницалары, тактайлары баары даяр болгону, орнотуш керек. Ичинде шпаклевкасы тартылып, под обойго даяр турат. Каалаган өңдө өзүңүздөр обой чаптап аласыздар. Бул жактан ушундай лестница менен көтөрүлөбүз экинчи кабатка. Көтөрүлгөндө эле бул жери холл, залдын дагы ролун аткарат. Анан үч спальный бар. Бул жагы детский, конок бөлмөсү жана дагы бул жакта бир ата энелердин ушундай спальный. Потолоктору ак матовый натяжной потолок тартылган, электричествосу монтаждалган. Болгону буга ушундай паркет чапташ керек жана өзүңүздөр каалагандай эшиктерди коюп аласыздар. Мына, туугандар, айнектердин ушул ручкалары дагы 1500 сомдук кымбат ручкалар, эки положенияда ачыла турган, мындайынан дагы, мындайынан да иштейт. Беш камералуу. Ичи мынакей 16-, ичиндеги баардык жасалгалар да кымбат. Мына, туугандар, бул экинчи кабат. Ал эми азыр сиздерге подвалын тартып берейин. Подвалга түшкөндө эле мына бул жакта кладовка, ушундай полкалар менен, анан бул жакта погреб бар. Ал эми бул жерде ушундай бир чоң бир холл бар. Бул жакта чай ичүүчү бөлмө десек болот. Мынакей лестницалардын айтып аткан мынакей баардык тактайлары кымбат, Россиядан келген кымбат тактайлар, кара жыгач. Бул жагы кухня. Бул жагы болсо топка жана душеваясы. Ушундай стоячий печка, печ коюлган. Бул жагы душ, баардык кафелдери, монтаждары коюлган. Болгону унитаз, душ отургузуш керек. Жана бул жактан дагы сырттан кирүүчү эшиги бар. Топкага ушул жактан да кирсе болот. Монтаждары мынакей бул жакта. Щит. Мына, туугандар, маалымат бере алдым окшойм. Үй издегендер болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Баасын айтып коеюн. Баасын 45 миң АКШ долларга сурап жатабыз. Там жакса чалыңыздар. Лайк басып коюңуздар. Жакындарыңыздарга бул видеону бөлүшүп коюңуздар.